Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Насиридин Исанов айылдык аймагындагы Чештөө айылындабыз. Чештөөдөн бүгүнкү чыгарылышта дыйкандардын таптаган алдыдагы шоколадный цветтеги күрөң кашка аттын сиздерге бир маалыматын беребиз. Ат сатууга чыгып турат, достор. Жакса, келип соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын ээси Мухидин Палбандан мен бир кыскача маалыматын сурайын. Жакса, келесиздер, соодалашасыздар, баалашасыздар. Мухидин, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Аттын бир чоңу чыгат экен, а жоон жолкусунан келген. Кайсыл жактан келген, Мухидин, бир маалыматын бер аттын. Ака, кулунда келген. Жаштайынан бери колуңда? Жаштайынан, бул бала, ака. Ол бала жаныбар жоон жолкусунан келген. Биринчи кайманатын айтайлычы, кайманатын айтчы. Неме, Мухидин, бир өзүң эркелетип, кайсы бир атка окшоштуруп, бир ат койсоң керек экен буга. Барон окшотуп койгом, ака. Барон, а? Барон, машалла. Акыйкатта формасы окшош экен, моюнун жоондугу, көкүрөктүн кеңдиги. Айдай бергөн, мына бир бастырчы. Эми бунун сууту келе окшойт, а? Жок, ака, бир жума эле болду минилгенине, ака. Бир жума болду. Жашы тууралуу канчасы болуп калды эми? 6 жашар, ака. 6 жашар, үч асы экен да. Үч асы. Мынакей, форманы караңыздар. Ден соолугунда айып жокпу? Айып жок, ака. Мүнөзү кандай, Мухидин, кармаганга жоошпу? Жакшы, бир топтун аты болот да, иншалла. Ортого бир чыдамкай көчмарат экен. Бул эми өзү кайсыл жактан келген эми? Биз өзүбүз эле таза кандуу кара байырданбы? Энеси кара байыр, ака. Атасы Россия. Россия. Ооба. Ошо да, мына муну узатып жүргөн катуу алда карат. Жакшы. Улагы тууралуу айтчы эми, улакка салдыңбы, Мухидин? Салынган, ака. Кандай чыкты, жакшы чыктыбы? Жакшы, ака. Ден соолугу, жеп ичиши? Жеп ичиши баары жайында, ака. Сыртында көрүнүп турат, а? Жакшы, мына көкүрөктүн кеңдигин караңыздар. Көкүрөктүн кеңдиги ушул атта экен да. Жаныбарды бир кашкасын сиздерге башка багынан көрсөтөйүн. Үстү кандай, укам, үстү? Ака, күчтүү, ака. Үстү толобу? Ооба. Жалдагы толуп тур, а? Бери кайтар эми. Мухидин, бою канча чыгат эми барондун? 1.60, ака. 1.60, а? Ооба. 60ына жооппу? Жооп, ака. Кудай кааласа, а? Жакшы. Үйүргө койбодуңбу? Жок. Үйүргө коюлган эмес. Чучук толо деген, а? Толо. Чучук толо. Ана, достор, барон алдыңыздар да. Эми баронду кандай баа берип атабы айылда? Же сразу эле чыгардыкпы? Сразу эле чыгартам, ака. Сразу эле, а? Канчага коебуз эми, бир эл сурай турган кылып, экен бир бааны айт эми. 250, ака, аз маз эле калмак. 250 000 сом кеми бар, а? Ооба. Соодалашып, баалашабызбы? Айтылган баасынан кеми болот, а? Жакшы. Бир кыска укам дагы бир көрсөтүп кой эми. Басыгы чындыгында жакшы экен. Басыгы жакшы экен. Такалары жаңы, а? Туяктарын бир көз жакындан көрүп коелу. Айып жокпу? Айып жок, ака. Айыбы жок, а? 250 000 сом кеми бар. Соодалашабыз, достор, баалашабыз. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Мухидин, соодаңды берсин анда. Рахмат, ака. Соодалашабыз, баалашабыз. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.